günöğünü birinin moyununa arta saluu же болбосо бирөөнү күнөөкөр катары издөө убактысы эмес. Чогулуп алып бир ишти кылып атабыз. Бири менен байланышта штабтарды түзүп, умурага барып келгендерден коронавирус катталды деп атпайбы? Буга муфтияттын эмне күнөөсү бар? Ар бир нерсе жакшылыктагын, жамандыктагын Алладан болот. Бул сыноо катарында келет да. Ар кандай социалдык тармактар аркылуу ар түрлүү сөздөрдү дагы таратып аткандар бар. Нарында ысык көлдө ушундай тараткан фактылардын баарын аныктап, ушуларды каттап, бүгүнкү күндө тергөөлүктөр иштери жүрүп атат. Ушул нерсе кандай, бул динде кандай болот? Байлар же колунда барлар, же соодагерлер атайлап бааны үч эселеп көтөргөн болсо, чоң күнөөкөр болот дейт да.